Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 29-март 2025-жыл, туугандар. Мен сиздерге Ош шаарына жакын эле жерде жайгашкан өтө сонун бир айылдан сатыла турган үй тууралуу маалымат бермекчимин. Үйдүн жери, туугандар, 15 соток. Мына караңыздар, төрт тарабы тең ограждение болуп тосулган, кызыл китеби бар, документи так. Менимче, бул үй көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Жери өтө кеңири экен, 15 соток, туугандар. Анан мына көчөттөрдүн түр түрлөрү деле эгилген, мөмө берип чоңоюп калган учуру. А бул жакта болсо үч бөлмөлүү времянкасы, а могул жакта болсо эки кабаттуу толук бүтө элек үйү. Азыр колдон келишинче маалымат берем. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Кийин келип көрүп, дагы да бир толук маалымат алып кетесиздер. Телефондо иш бүтпөйт, билесиздер. Жүрүңүздөр, туугандар, мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип дагы да бир толук үй тууралуу маалымат берейин. Анан нак акчага сатылат же болбосо квартираларга дагы алмашуу жолдору бар экен. Эгерде сиздер шаар тараптан келген болсоңуздар, 30 адыр тарапка карап жолго чыгасыздар. Каарман Учкун деген айыл бар. Андан өткөнүңүздөрдө, туугандар, мына ушундай Ош Өзгөн трассасынын оң тарабында заправканы көрөсүздөр. Заправканы өтүп эле оңго бурулуп кирсеңиздер, Жаңы Алай айылы болуп эсептелет. Мына бул жакта аркасы, жазуусу турат. Ушул айылдын аяк тарабына жүрүп барыңыздар, канал бар. Каналга барсаңыздар, мен сиздерге ошол дагы маалымат берем. Каналга келип, каналдан өтпөй оңго бурулуп, бул жака бир аз эле жүрүп келсеңиздер, мына мен айткан канал мынау, туугандар. Нары жагы уже Беш Кашар, 18, Жаңы Будалык деген айылдар. Ошол тараптан деле жүрүп келсеңиздер болот. Так, сиздер каналга келип, бул жака канча, бир 200-250 метр түп түз жүрүп келсеңиздер, мына бул көчө болот. О, ылдый тарапка кеткен көчө, столбалар турат, көрүп атасыздар. Бул жерде таза суу бар, свет бар. Үйдүн көчө тараптан көрүнүшү ушундай. Мына ушул үй сатыкка чыгып атат. Төрт тарабы тосулган, кичинекей воротасы дагы бар экен. Ошол тарап менен үйгө кирип бара бериңиздер. Мына, туугандар, көрүп атасыздарбы, көчө тараптан көрүнүшү ушундай болуп калат. Жакшынакай бир айландырып көргөзүп берип коеюн. Жери 15 соток, кызыл китеби бар, документи так, закон түрүндө өзүм өткөрүп берем деди. Ээси өзү Россияда жумуш кылат экен. Анан акча керек болгонуна байланыштуу эле сатып атам деп мага маалымат берди. Туугандар, бул жерде жакшылап угуп туруңуздар: таза суу бар. Көчөнүн боюнан таза суунун трубасы өткөрүлгөн, свет бар, интернет, Wi-Fi келген. Бир аз жогору тарапта каналы деле бар. Анан жакшы жери, мына байкап атасыздарбы, көчөттөрдүн түр түрлөрү эгилген, уже мына чоңоюп, кадимкидей мөмө бергени жарап калыптыр. Бул жакта болсо местный септиктин местосы, казып даярдап койгон. Бул жакта болсо үч бөлмөлүү времянкасы. Бир эки бөлмөлөрү бүтө элек, бүткөн, бир эки бөлмөсү бүтө элек. Туугандар, азыр баардыгын кирип, зерикпей, кезек кезек менен көргөзүп берем. Мына жакта болсо эки кабаттуу үйү, бышкан кирпич, сейсмопояс колонна орнотулган. Биринчи кабат менен экинчи кабаттын ортосуна монолит плита ташталган. Мына сейсмопояс колонналарды көрүп атасыздар, крыша жабылган. Негизи жакшы эле качестводо салынган үйлөрдүн бири деп ээси мага маалымат берди. Туугандар, сиздерге биринчи азыр эки кабаттуу чоң үйүн көргөзүп берейин. Жүрүңүздөр, мына ушул жерден киресиздер. Бул жагы биринчи кабаты. Подвалга болсо могул жакта эшиги бар, ошол жактан подвалга кирип чыгып турсаңыздар болот. Эки кабаттуу үй плюс подвалы менен ушундай. Так, азыр мына биринчи кабаты бийиктиги 3 метр, экинчи кабаты дагы 3 метр, подвалынын бийиктиги болсо 2 метр 7, 2,7 чыгат бийиктиги подвалдыкы. Так, ошондо бул менимче бир конок бөлмө окшойт да, туугандар. Караңыздар, ушундай. Бул прихожка болот биринчи кабаттыкы. Сиздер могул жерге лестница саласыздар дагы, подвалга ушул жактан түшүп чыгып турасыздар. Экинчи кабатка ушул жерден лестница болот, экинчи кабатка ушул жерден лестница жасайсыздар. Туугандар, менимче, планировкасын түшүнүп эле атасыздар. Так, бул жакта ача турган болсоңуздар, дагы бир бөлмөсү. Мына ар бир кабаттын ортосуна монолит плита ташталган, туугандар, жакшылап эске алыңыздар. Туугандар, могул жактан подвалга кирип келе бересиздер. Подвалдын бийиктигин айттым, 2,7 чыгат экен. Подвал деле үч бөлмөдөн турат. Бул биринчи бөлмөсү, мен кирген бөлмө. Бул жакта болсо экинчи бөлмө. А бул жака жүрүп келе турган болсоңуздар, үчүнчү бөлмө, көрүп атасыздар, баардыгы сонун, кеңири, бийиктиги деле жакшы, 2,7 чыгат. Сиздерге деле плюс алып, кудай буюрса, каалаган проектти, каалаган дизайнда чөнтөгүңүздөргө карап ремонтту кыла бересиздер. Так, бул экинчи кабаттын көргөзүп бердим. Эми времянкага өтөйлү. Азыр могул жагы санузел менен семейный баня экен. Ал жагы бүтө элек. Бул жагы биринчи бөлмө, спальный. Мына жакта болсо конок бөлмө. Жүрүңүздөр, көргөзүп берейин, зерикпей. Жакшы жери, бул времянка деле, мына чоң үй деле бышкан кирпич менен тургузулган, баардыгы жакшы. Бул болсо кудуктун местосы. Мына. Септикти көргөзүп бердим, о, ылдый тарапта экен. Эми септик алысыраак болуш керек үйдөн. Мына, туугандар, көрдүңүздөр, времянка үч бөлмөдөн турат. Азыр ачкычтарын унутуп калыптыр, ошол себептен мына экинчи бөлмөсүн көргөзбөдүм негизи. Бирок бул жактын деле ремонту даяр экен, жашай бересиздер. Алып кала турган болсоңуздар, лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу үйдүн видеосун жиберип койсоңуздар болот, кирип көрүп коюшсун. Мына бул санузел, анан семейный баня, туугандар. О, кирсеңиздер, дагы бөлмөлөрү бар ал жакта. Туугандар, эми үйдүн баасын айтайын. Канча дей турган болсоңуздар, 75 000 доллар, анан кеми бар. Айткан баасында эч ким сатпайт, өзүңүздөр чалып же WhatsAppтан жазып сүйлөшөсүздөр. Жакшы кеми бар экен. Бул жакта ээсине акча керек болгонуна байланыштуу эле сатыкка коюп атам деп мага маалымат берди. Караңыздар. Квартирага дагы алмашуу жолдору бар. Мисалы, эки комнаталуу квартираңызды берип, үстүнө доплата кылып, акчасын келишип алмашып алсаңыздар деле болот. Эми жер үй, жер үй, туугандар. Шаарга деле жарым саатта жетип каласыздар. Анан бул Жаңы-Алайда мектеп, бала бакча, мечит, магазин, баардыгы бар. Маршруттук каттамдары бар. Жакшы өнүккөн айылдардын эле бири.